Ричмондор ойынына даярданып атабыз. Бул жерде Разия айым баш болгон. Ушундай бир профессионал команда, устат шакирт. Ушундай тын музыканттар менен даярданып атабыз. Сразу 2 күндөн жазып аласыз. Все, их отпускаем. И вот так. Так, все, комнат все расстаются, все выходим. Четелдің тоғыз шығармасын ұлттық аспаптарымен шөкөттіп, қоздып, башқа сайқында аранжировка қылып, ансамбльге лайықташтырып, шол жайы менен дейлік үш ай бойы шол жаздыру, үн жаздыру, аларды композиторлармен іште чоң-чоң еңбектер болды. Немерең алсын, чоң шағырақ. Сол екен. I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. What was now the last one, man? Келді күндізу себебі деген арғандай ойындар, ойын зоқтар болып қалды, баяғы ат чабыш, ұлақ тартмай деген ойындар күндіз болып атты. Ошондуктан сахна бошо болгондуктан кечкисин келді даярданган тура келді. Сәкет керек таш ансамбль ұшы толығы менен жеткілікті ойнап берді ойлайым. Әнкені ұшы бір жұмадан бері біз бару алып, балдарын керіп чығышын
ойлоп репетиция кылдык. Алардан 30 бала болду. Негизи 29 бала, мен менен 30 бала болду. Чыктык, дөгүлөр аябай телевизордон көрүп, менин балам деп аябай сыймыктанса керек. Сахнада манасчы Самат Көчөрбаев жана устат шакирт фольклордук ансамбли. Бүгүнкү дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун жабылуу аземин баштап бермекчи. Фолкундоолору сөзсүз болду, анткени ушу биздин жетишкенибиз көчмөндөр оюнуна катышып калуубуз чоң ийгилик жаратты.